غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Биринчиден, баарыбызга чын ден соолук каалайм, узун өмүр, чексиз бакыт. Ар дайым ушу элдин алды болуп жүрө берелик. Тынччылык болсун, кыргыз элим да экономикасы көтөрүлүп, алдыңкыларга кошулсун. Биз дагы ушундай эсен аман өзүбүздүн элибизге барып, Кыргызстандын алдыга жылышын ар бирибиз салымыбызды кошойлук, а. Ассалому алейкум, урматтуу кара-суулук жердештер. Мына бүгүн жакшы бир саамалык болуп отурат. Биздин коомубузда жүргөн активист 83 балдар бир Кара-Суу коомуна ынтымак болсун, биримдик болсун, ушу бири бирибиздин ынтымагыбыз мындан ары жакшы болсун деп ушул бүгүн түлөө өткөрүп отурат. Биринчиден, сиздерге терең ыраазычылык билдиремин. Өзүмдүн атыман, ушул коомдо жүргөн бүт баардык балдардын, ушу аялдардын атынан ыраазычылык билдиремин. Эмне дейбиз? Ушул балдар үй бүлөсү менен, бала чакасы менен тынч болушсун. Эмне максат, эмне ой тилектер болгон болсо, Алла Тааланын баарын ишке, ошолорду ишке ашырганы өзү неме болсун. Ар дайым ушундай иштердин же болбосо ушуга окшогон нерсени мен, ушул 83төрдү мен өтө алгындай кыламын. Азаматтарсыңар. Былтыркы жылы туура биз дагы канча онон мурда канчасы 20 жылдык кылды да, бирөөнүн оюна келген эмес ушуга окшогон нерсечи. Ушул жерде вот жүргөн 83түн балдары бүт Кыргызстан боюнча, ошол мынау Москва эмес, Кыргызстандагы Кара-Суу районунун бүт 83төрүн чогултуп, өздөрүнүн бир жакшы немеси бар эле. Бирок ол нерсе алиги булар Кара-Сууга больницага неме, ооруканага неме ачып беребиз деген эле, ого уруксат жок экен эле. Эки тез жардам машинасын алып беришти да. Анан кийин кечээ күнү булар неме таштаганда дагы ушунчалык ыраазы болдум да. Биздин немени көрүп туруп, анан келгиле, булар ошондой неме кылса керек экен, мындай кылып түлөө өткөрүп коелу, кичине болсо дагы биздин салымыбыз болсун деп. Силерге чоң рахмат, 83түн балдары. Ким буну, бирөө неме кылды да, может, Руслан да айткандыр же башкасы айткандыр. Ушул нерсе өтө жакшы нерсе болду, силерге ыраазычылык билдиребиз. Андан кийин мына биздин кичинекей карындашыбыз эмне дейт элек, Алла Таалам шыпаасын берсин. Эже, кыжалат болбоңуз, баардык нерсе жакшы болот. Тилекти жакшы кылыш керек, ошон үчүн жакшы болот. Ошондой эле ушул жерде отурган баардык кара-суулук жердештер, сиздерге дагы ден соолук, ишиңиздер ийгиликтүү болсун. Арабыз кемибей, мындан ары дагы көбөйсүн. Азыр эле Эгемберди аке айтып кетти, айылдар кошулуп атат, 84 болуп калдык деп. Акыркы немеде эле Миялы айылында бир мен билгенден мурда чоң эле айыл эле, кийин көчүп аз эле калды да. Акыркы немеде кечээ күндө Миялы айылы кошулду. Кировдун адыры бар Прессовой жакта, ошолор дагы отдельный болуп, биз дагы отдельный фондко котороюн деп, олор дагы отдельный, мурда Киров менен эле бирге болчу да. Анан кийин ушул коомубузда дагы ынтымакчылык, биримдик, жакшылыктар болсун. 2021-жылы өтө көп иштер болду. Эми кудай кааласа, жылдык отчет болгондо ошону кеңири отчет беребиз. Рахмат баарыңыздарга, бар болуңуздар, аман болуңуздар, тынч болуңуздар. Ушинтип бирөөнүн элинде, бирөөнүн жеринде ушинтип биздерге аял, эркек башыңар менен аялдарга дасторкон жайып, элиңе аксакалдардан ыраазычылык алып, ошончо кыйын катаал заман, мынантип коронавирустун убагында ар бириңер ар жерден топтолуп, ушинтип келип, бизге чай берип, бизди тамактандырган, түштөндүргөнүңөргө чоң рахмат силерге. Ишиңер илгери болсун, жолуңар ачык болсун, жолдошуңар кызыр болсун, дайыма тапканыңар татымдуу болуп, только Кыргызстандын жүрөгүн киндик кан тамган жериңерди эч качан унутпагыла. Амансыздарбы, жүрөсүздөрбү? Ушундай сонун бүгүн ушунча Кара Суу жергесиндеги ушул аксакалдарды, кыздарды топтоп, мынакей 83түн балдары чай берип отурасыңар. Москва жеринде, бул жерде баарыбыз тергиликтеп келгенбиз ушул жерден. Силерге ишиңерге ийгиликти каалайбыз. Ушунча канчалык бата алсаңар, ошончолук көгөрүп, бата менен эл көгөрөт дегендей. Көгөрүп, агарып, ошо бирөөнүн элинде, бирөөнүн жеринде жүрөсүңөр. Башыңар сак болуп, сак саламатта болуп, алыстагы туугандарды унутпастан, ушундай жакшы бүт адамдарды бириктирип, ойлогон ойлуңар, тилегиңер дайым орундалып жүрө берсин. Жашыңда берсин мээнетти, карыганда берсин дөөлөттү дейт. Мына баарыбыз Москвада мээнет кылып жүрөбүз. Ушул мээнеттердин дөөлөтүн көрсөткөндү Аллахым насип этсин. Баарыбыз мынтип бирөөнүн элинин, бирөөнүн жеринде жүрөбүз. Бул Москвага ким ойногону келбейт, баарыбыз тиргиликтеп келип атабыз. Ошон үчүн силерге баарыңарга, мына, балдар, жаш болсоңор дагы, мына ушунча аксакалдарды чакырып чай берип атасыңар, мына кыздарды чай берип атасыңар. Ошо баарыңыздарга ийгилик, келе жаткан жаңы жылыбыз жакшы жылдардан болсун. Баарыңыздарды жакшы, үйүңүздөрдө береке болсун, кут болсун, жакшылыктар болсун. Көп түкүрсө көл болот дейт. Мынакей, биз кичинекей, мынакей, наристе кызыбызга кандай аз убакыттын ичинде жакшы сумма топтолду. Бул да Кара Суу коомдун биримдиги, күчтүүлүгү. Ошон үчүн улууларды урматтап, кичүүлөрдү ызаттап жүрөйлү. Жакшы сөз дагы, жаман сөз дагы бир ооздон чыгат. Колдон келсе, жакшы сөздү сүйлөйлү, урматтайлы бири бирибизди. Убакыт мындай, жашоо ушунчалык кыска экен, убакыттар канчалык тез өтүп атат убакыттар. Ушул убакытты туура пайдаланып, бири бирибизди сыйлашайлы, сүйлөшөйлү, ушундай сырдашайлы, сынашпайлы. Ушул көргөн жерде саламыбыз түз болуп жүрө берсин. Бар болуңуздар. Ассалому алейкум, урматтуу аксакалдар, агалар, инилер, достор, жалпы Кара Суу жааматы. Бүгүн өтө жакшылык иштеп отурабыз чоң. Мына биздин ушул жигиттерибиз ынтымакка чакырып, түлөө өткөрүп атат. Бул дагы биздин жакшы жактарыбызды билгизет. Ошондой эле ушул жигиттердин, ушул достордун, биздин арабызда Москвада жүргөн мигранттардын арасында үлгү боло турган иштерди жасап атышат. Бул үчүн чоң ыраазычылык билдиребиз. Ошондой эле мына негизги максатыбыз ушул Анжела кызыбызга операциясына жардам берүү боюнча жалпы айылдар которгон, жалпы айылдардагы жеке инсандар которгон акчанын суммасы 150 000 болду. Фонддон 10 000 бөлүндү бизден. Ошондой эле банктагы акчадан, үстөгү акчадан 22 750 кошулуп, Кара Суу жааматынын атынан 182 750 рубль түздү. Андан сырткары ушул өзүнүн айылдаштары дагы 50 000 чогултушту. Жалпы 230 000ден ашты. Азыр дагы түшүп атат кеч калган айылдар. Баарыңыздарга ыраазычылык билдиребиз. Буюрса, мына сабыр түбү сары алтын дейт. Кудай кааласа, ушул кызыбыз жакшы болуп кетсин. Эже, сиз кыжалат болбоңуз. Биз мындан кийин дагы ушу Кара Суу жааматы сизден кабар алып турабыз. Эгерде кандайдыр бир иш болсо, чалсаңыз болот. Мынау мен дагы бир айтып кетчү нерсе, бул биринчи иш эмес. Бул Кызыл Кошчу айылы мен билгенден ушул үчүнчү, төртүнчү иши да булчу. Эми көбүнчө ачыкка чыкпай эле иштер бүтүп кетет, анткени ушул айылдан болгондо чалганда бул жигиттер жарым саатка калбай жооп берип же барып бүтүрүп атышат да. Бир кол чыгарып койсоңуздар, ыраазычылык болот. Ошол эле жалпы Кара Суу коомунун атынан ушул биздин жардамыбыз Кара Суу коомунун, эже, ушул кызыңыздын айыгып кетишине. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракатуху. Ааламды жараткан Субханалла Таалага чексиз мактоолор, шүгүрлөр болсун. Анын элчиси пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи вассаламга салам, дуалар болсун. Бисмиллахи рахмани рахим. Аллахтын ысмы менен баштайлы. Ушул жерге келүүбүздүн себеби баардыгыбыз ушул досторубуз, 83-жылкы достор көп күндөн бери күттүк эле бул күндү. Акыры Аллах Таалам ушул күндү насип кылган экен. Ушинтип баардыгыбыздын башыбызды бириктирип, ушул жерге алып келип, биздин Кара Суу шаарыбызды көркүн келтирип, көрктөтүп, ушул Кара Суу районун алдыга жылдырып, чыган жигиттерден болойлу деп, баардыгыбыз биримдикте бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, бири бирибизди сыйлап, урматтап, ушул нерселерге жетишип отурабыз. Айта берсе, сөз көп. Эмне дейбиз, кандай эмесе, ушул жерге эмне тилек максат менен келген болсок, тилек максаттарыбызды Алла Таалам кабыл кылсын. Бисмиллахи рахмани рахим. Я Аллахым, алыста жүргөндөрдүн сапарын бекатар кылгын, ооруп жаткандардын оорусуна шыпа бергин, жетим жесирлерге, кары картаңдарга, үйлөнө билген жаштарга, карызы барлардын карызынан кутулуусуна өзүң жардам бергин. Я Раббим Алла, я Раббим Алла, алыска эмне тилек максат менен келген болсок, тилек максаттарыбызды өзүң кабыл кылгын. Я Раббим Алла, адалыңдан акча табып, арамыңдан алыс кылгын. Я Раббим Алла, я Раббим Алла, жүрөгүбүзгө иман. Ыйман нурун толтургун, я Раббим Алла. Көптөн күтүп, максат, тилек максат кылган болсок, тилек максаттарыбызды кабыл кыл, я Раббим Алла. اللهم إنا ذكرك وشكرك حسن عبادتك. ربنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. Рахмат сиздерге.